Биздин көрүүчүбүздүн бири мына ушундай бачоктордон сураган. Мына, кадырман көрүүчүлөр, биз сиздер үчүн евро ремонт үйлөрдүн жасалгалоосу боюнча мына ушундай багеттер бар экен. Булардан дагы бааларынан сиздерге кыскача маалымат берели. Баалары бир чыптада 5 килограмм болот, 1200 сомдон. Пудрасы отдельный болот. Рахмат сизге, соодаңызга ар дайым береке, дайым ушинтип элдин кызматында жүрүңүз, ден соолукта болуңуз. Мындай азыркы кирпич кыштын формасындагы ушундай фасадный травертин деп коет экен. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 2-июнь 2020-жыл, сиздер менен чогуу Өзгөн шаарындабыз. Биздин көрүүчүлөрдүн көпчүлүгү өтүнүп сураган, курулуш материал жактарынан, бааларынан бир аз билип бербейсиңерби деп. Жана ошондой эле сиздерге бир нече күн алдын көрсөткөнбүз Кара Суу жергесинен. Ошол жактан дагы биз анча көп көрсөтүлбөй калган буюмдар дагы бар экен. Мына ошол буюмдардан дагы сиздерге толук көрсөтөлү деп. Ал жак менен бул жактын баасы деле бирдей эле болуш керек. Оптом баасынан эле бир аз айырма бербесе, менимче, көпчүлүк товарлар, сатылуучу буюмдар бирдей эле болот болуш керек. Өзүңүздөр деле билесиздер баасын, андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар, бизден алыстабай туруңуздар. Азыр мына өзүңүздөр жакшы белгилүү, көпчүлүккө белгилүү, курулуш иштери көп жүрүп жатат. Кайсыл айылга барбайлы, кайсыл жерге барбайлы, бүт баарында азыркы учурда курулуш жүрүп жаткан убагы. Мына ошол себептен сиздерге бааларынан кызык болот болуш керек. Ошо бааларынан сиздерге толук көрсөтөйлү деп кирип баратабыз. Көрүп турасыздар, баары иш менен алек, баары тынымсыз мээнет, ак мээнет кылып жаткан убагы. Охо, келген унааларды дагы көрүп турасыздар, аябай унаа тыгыны дагы көп. Биз четинен мүмкүн болушунча баалардан билип, сиздерге жеткиргенге аракет кылабыз. Биздин көрүүчүбүздүн бири мына ушундай бачоктордон сураган. 4000, 4500 сомдон экен, 500 литрликтер, жарым тонна болуп калат. Мына, кадырман көрүүчүлөр, биз сиздер үчүн евро ремонт үйлөрдүн жасалгалоосу боюнча мына ушундай багеттер бар экен. Булардан дагы бааларынан сиздерге кыскача маалымат берели. Мына четинен көрө турган болсок, мындай тегерек болгондору бар экен. Буларды, менимче, люстранын Люстранын астына коюлат. астына коюлат. Булар канча? Булар негизи түрү болот. Азыр бизде бир түрү бар эле. 400 сом, 450 сом, 500 сомго чейин болот. 400 сомдон 500 сомго 500 чейин. сомго чейин болот. Ал эми мындай угольник болуш керек, булар, багеттер? Бурчка кетет. Плинтус бурчка кетет. Чоң размери болот мыналар. Булар 100 сом, 90 сом, ошондой болот. Мына артындагылар бар, 70 сом, 80 сом, 65ке чейин. Размерине карап экен, булар? Ар түрдүү. Мындай ак түстөгү эле бар экен. Аппак, простой. Скромный чыга турган булар. 30 сомдон булар. 30 сом. Кудум ошону баягы волнасы жок, аппагы. Булар 60 сомдон. 60 сом. Мына чоңдору бар. Булар 70 сомдон. А мыналар жаңы гүлдөр келген эми. Гүлдөр менен экен. Гүлдөр баягы азыркы травертин, башка нерселер менен болуп атат. Өзбекстан стили деп коет муну. Ошо булар 100 сомдон. 100 сом. Мыналар бар, бул да 120 сом булар. Мына экөө бирдей. Мыналар бар, 50 сомдон. Мына гүлдөрү бар. Булар да 100 сомдон. Мынаны азыр көрсөтүп атам. Жерде кудум ошо мына кичинекей болот. Кичинекей экен, э? 80ден, булар 80 сомдон. 80 сомдон. Мына чоң гүлдөр. Булар бурчка кетет. Булар кылынганда үстүнөн краска кылса ham болот. Мына ушундай аябай кооз болуп чыгат экен, э? Чыгарса болот. Гүлдөр менен. Булар 120 сомдон. 120 сом. Ошондой. Размери бирдей, чоң размерлер. Ар түрдүү түсү, краска кылса болот муну. Үстүнөн краскаласа болот, э? Краскаласа болот. Анан мына бар, 100 сомдон булар. 100 сом. Мына караганда кичине размер, орточо үйлөргө. А мыналар 60 сомдон. 60 сомдон. А мына бар, узун холл же коридорго кетет. Мен отдельно мына гүлдөрүн заасы менен же общий заасы кылса ham болот. Булар 120 сомдон. 120 сомдон. Булар ошондо 120 сом болгондо бир эле штукпу же ичинде? Ичинде жок, штук эки штук болот өзү. Эки штук болот. Азыр сиз штугун айтып жатасыз. Штугун айтып. Жакшы. Ошо бир штугу 2 метр болот. Мына бантик деп коет буну, булар 80 сомдон. Анан булар стенныйлар, баягындай фигура кылган потолокторду ичине чыгара турган, Версачи деп коет, 7 сантиметрлик болот, булар 70 сомдон. Анан аркылары 4 сантиметр болот, алар 50 сомдон. Мына бул 7 сантиметр, бул дагы, бул 60 сомдон. Бул эми 7 сантиметр стенный, булар дубалга тегиз алмашат, мындай буш болот, тегиз алмашат. Тегиз болот экен. Булар дагы 70 сомдон. Мыналар бар, 50 сомдон кылып беребиз. Версачи, биягы башкача гүл, 5 сантиметр болот, стенный бул дагы. Мына 8 сантиметрлиги стенный, бул дагы аркасы тегизден, булар 80 сомдон. А мыналар кичине гүлү бар, скромныйраак, орточо кичинекей үйлөргө, булар 40 сомдон. Мына бирдей. Жакшы. Анан мына четте булар жидкий обой окшойт, э? Булар жидкий обой. Азыр бизде түрлөрү өтө эле көп эмес го. Бул биз өзү Кыргызстандан чыккан жидкий обойлор. Булар Өзбекстандыкы болот, Ирандыкы болот, биз только азыр Кыргызстандыкы келген. Түстөрү ушул, дагы башка түстөрү бар, азыр жолдор кичине жабык келбей атат, келип калса болуп калат. Баалары кандай болду? Баалары бир чыптада 5 килограмм болот, 1200 сомдон. Пудрасы отдельный болот, 100 грамм 150 сомдон. Ошондо пудрасы менен кошула турган болсо, бир капка 100 грамм пудра кетет, 1350 сом болот. 1350. Ошондо бир кабы 18 квадраттан 20 квадратка чейин жетет жазып койгон негизи, бирок иштеткендер 16, 17, ошондого жетип атат. Жакшы, рахмат сизге. Соодаңызга ар дайым береке, дайым ушинтип элдин кызматында жүрүңүз, ден соолукта болуңуз. Мындай азыркы кирпич кыштын формасындагы ушундай фасадный травертин деп коет экен, ушулар дагы бар экен. Булардын чакада сатылат экен, чакасы 900 сомдон, 25 килограмм, 10, эгер дубалдарыңыздар тегиз болгон болсо, 12 метр квадратка чейин жетет экен. Жана ушундай эле сиздерге кандай стройматериалдар кызык болуп жатса, эмненин баасы кызык болуп жаткан болсо, бизге айтыңыздар, комментарийге жазыңыздар, биз сиздерге билип бергенге аракет кылабыз. Жана ошондой эле сиздерге ошол экранда көрүп турган Део Нексия автоунаасын көрсөтөбүз. 2007-жылы чыгарылган, 1,6 объем, баасын 125 000 кеми бар деп айтып жатат. Унаа Жалал Абад шаарында. Эгер жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып байланышасыздар, баасын келишип алсаңыздар болот. Унаанын сыртынан көрүп турасыздар, сырткы көрүнүштөрү жакшы эле. Жаккан болсо, Жалал Абад шаарына барасыздар, көрөсүздөр. Ал эми номерин айтып кете турган болсок, көрдүңүздөр, транзитный номер, учеттон чыгып келген. Ал эми ички абалдары дагы таза көрүнүп турат. Бир аз сатуучу бизге туура эмес тартып жиберген, ошондой болсо дагы мен сиздерге көрсөтүп жатамын. Андыктан бизге видео жибере турган болсоңуздар, туура тартып жиберсеңиздер болот. Бирок негизинен азыр WhatsAppтан келген видеолорду чыгарбай жатабыз, анткени жол ачык. Кайсыл убакта болсун, сиздерде сатылуучу буюмдар болгон болсо, биз экранга өзүбүздүн номерибизди коюп кеттик, ошол номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Биз барып сиздердин сатылуучу буюмдарыңыздарды тартып чыгарып бергенге мүмкүнчүлүк бар. Жол ачылды, буюрса баары жакшы. Андыктан чалыңыздар, биз сиздер үчүн ар дайым кызматтабыз. Жана ошондой эле сиздер үчүн Жалал Абад жергесиндеги автоунаа базарынан сиздерге кыскача маалымат. Жаштардын көпчүлүгүнө жаккан Subaru Forester унаасын дагы көрөйлү. Оң рулдуу. Баасын канча деп атасыз? Баасын канча деп атасыз? 350. 350. Жылычы? 2003. 2003. 2003 экен. 350 000 кеми бар деп айтылыш баасы болуп атат. Дискаларын дагы көрдүңүздөр, жакшы экен. Жалал Абад жергесинде оформление болгон. Кышкы дөңгөлөктөр турат экен. Жакын болсо, номер телефондорду айтып кетели. 552. 552. 02. 02. 40 49. 40 49. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Део Лассетти унаасын дагы көрүп кетели. 2004-жылы чыгарылган, 1,6 объем. Номер телефондор. Баасын канча деп атасыз? 230. Коробка автомат экен. Сырткы көрүнүшүнөн бир катар көрүп өтөлү. Сырткы көрүнүштөрү, урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, экранда номерлерге чалып байланышыңыздар.